Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Мынакей, буюрса, Айпери менен Мээримдин кол күрөштүргөнү чемпиону болмокчу. Азыр баштала элек, баштала элек, баштала элек, баштала элек. Бул колду кошпо, эч убакта кошпогула. Сен да бул жака кой. Эми мынакей, кудай буюрса, азыр баштайбыз. Экинчиден бир, эки, үч деп санайм. Бир, эки, үч. Кое тур, Маржан, колуңду көтөрбө. Бир, эки, үч, файт! Кара, кармо, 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 кайра. Мына, кудай буюрса, Акмаржан, кудай буюрса, чемпион, телевизорго чыкмакчы, кыргыз желегин желбиретмекчи. Давай. Туруп күрөшкөндө мынакей эмкош, кудай буюрса, эметип жыгылып калганда байланыштуу таарыныч жок, эми капачылык жок. Кудай буюрса, силерди эмеден чыгармакчыбыз. Жана ошондой эле мына мындай күрөшөбүз дейт. Кана, кармашып бир күрөшүп көргүлөчү. Мына, кудай буюрса, бул жерден да Акмаржан биринчи орун болгондугуна байланыштуу. Кел, колуңду көтөрүп коеюн. Кудай буюрса, ушул жерге тур, мына жерге тур, сен да тур. Мындай, мынакей, чемпион, биринчи орун, чемпион, экинчи орун. Өзү эки эле адам күрөштү. Экинчи орун Эмкош болду, биринчи орун Маржан болду. Мына, буюрса, Айпери апчелериндей балбан болобуз деп турушат. Эми кудай буюрса, мына Элмар болсо калыс, капталдагы калыс болуп, чупа-чуп кармап турган кези. Тетиги жакта дагы бир кичинекей бала турмакчы. Салам, салам алейкум, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.